Малкова көчөсүндө жайгашкан урматтуу замандаштар, биз 4-чү кесипчилик лицейинде бүгүн кесипчилик 95-чү лицейинин кыздары менен жана ушул аталган окуу жайдын жаш жигиттери менен турмуш курууга кыздар дайынбы деген теманы тандап алдык. Анткени бүгүнкү биздин кыздарыбыз кээ бирөөлөрү эрте турмушка чыгуу керек дейт. Тескерисинче, кээ бирөөлөрү 30-35 чыкканда бизге жумуш керек, бизге келечек керек дегендер да бар. Андыктан жаштар сүйлөсүнүн теле көрсөтүүсү кайрадан оодо. Саламатсыздарбы? Бүгүн ушул биздин конокторубуз келген, ушул конокторубузду тааныштырайын сиздер менен урматтуу теле көрүүчүлөр. Дилмирөөгү адеп акылак жана маданият борборунун мүдүрү, коомдук ишмер, диний кызматкер Өзбек Ажы Чотонов конокто. Кош келдиңиз. Жана ошондой эле ушул ат аталса куту сүйүнөт дейт номер 4-чү кесипчилик лицейинин кыргыз тил жана адабияты мугалими Жыргал Жукаева эжекебиз конокто. Энилер коомунун төрайымы Тамара Аралбаева апабыз конокто. Жана ушундай эле биздин кыздарыбызды ушул жерге алып келген биздин устат эжелерибиз отурат. Ал устат эжелерибиз Замира Акматалиева эжекебиз конокто жана Айгерим Сабыралиева эжекебиз конокто. Кош келдиңиздер. Урматтуу теле көрүүчүлөр, кызыктын бардыгы алдыда болот, биз менен кала бериңиздер. Урматтуу коноктор, урматтуу замандаштар, сиздер көрүп жүрөсүздөр, билип жүрөсүздөр, угуп жүрөсүздөр. Азыркы биздин жаштарыбыз, кыздарыбыз, эжелерибиз, карындаштарыбыз турмуш курууга даярбы? Анда ушул коноктордон баштасак. Мен азыр ойлойм, ушу биздин кыздарыбыз даяр болбой жатат. Үй бүлө курганга даяр болбой барып атат. Сулууланып барсам эле жетиштүү. Каалазың да каалабасың да чын жүрөктөн баарыбир дегендей болуп барып атат да. Тамак бышканын да билбейт көбү, мамиле жасаганды билбейт. Ошо сулууланып эле жүрсөм деп ойлойт болуш керек да. Жакшы, урматтуу замандаштар, мынакей сиздерге айтылган сындар туура эле болуп атабы? Биздин жаштарыбыз менимче аябай мыкты билет болуш керек, бияктан кол көтөрүп атат. Менин оюмча бул баардыгы эле кыздар бузулуп же андай болуп тамак кылышты билбейт деген ойго каршымын да. Себеби анча мынча кыздар, көп эле кыздар 60-70% десек деле болот, ошол кыздардын баары тамак кылышты билип ата энесинин айтканынан чыкпаган кыздар деле көп. Көп э? Жакшы, биздин жигиттерибиз бар анда. Саламатсыңарбы урматтуу катышуучулар, менин атым Адилет. Мен бул Өзбек Ажынын оюна туура кошулам, 100% кошулам десем болот. Себеби деген азыркы кыздар турмуш курууга таптакыр даяр эмес. Алар эмне? Алар деген жатышат, эртең менен апасы тургузуп сабакка кетирип ийет, келсе тамагын жасап коет. Алар сулууланып башкандан эчтеке башканы билишпейт. Ошол себептен алар даяр эмес таптакыр турмуш курууга. Ассалому алейкум, менин атым Адилет. Мен Өзбек Ажынын айтканына кошулбайм. Анткени дегенде Өзбек Ажы керкесте айтып калат да, баягы дин жөнүндө баягы кызды сурап келсе бере бер дейт да. Кыз 16 жашта болобу, жетилсе бере бер дейт да. Бирок ал ошол себептен баягы кыздар турмушка даяр эмес болот да. Мен ошол күнөөлүү болуп калат да ошол нерседенчи. Өзбек Ажыга башка кошулбайм да негизинде. Жаштар сүйлөсүн. Досум, сен эмен оюңду туурлап чыкпаган окоп болгон, бирок кыздар чындыгында даяр эмес да. Кыз турмушка чыгууга жаштыгынан жашы толуп 18 же 16 чыккандан кийин даярданыш керек эмес да. 7 жашка толгондон кийин даярданыш керек, туурабы? Кыз бала 9 жашынан намаз окуп, эркек бала 12 жашынан намаз окуш керек. Ошого караганда эле 7 жашынан 6 жашынан мен турмушка чыгууга даярдап ата энеси даярдаш керек деп ойлойм да мен. Кыздарды ким даярдаш керек? Ата энеле даярдаш керекпи же кызга 40 үй кожоюн деген да илгеричи. Ошондой эле бир эле ата эне зависит этип калбайт бул жерде. Мугалим деген бар, кошуна коңолоң деген бар, ошолор баардыгы көмөктөшүш керек го дейм. Сен айтып атпайсың баягы 7 жаштан тарбиялаш керек депчи. Ар бир эле адам 7 жашта бул жашоо турмуш жөнүндө ойлонбойт, бул жалаң эле күнүмкү оокат жөнүндө ойлонот да. Мен мисалы өзүм. Сен жаштайыңдан эле сен жакшы күйөөгө тийип эле кулак менен жиберсең баягы бала угат, бирок эметпейт да, ал эме познать этпейт да, туурабы? Неге дегенде азыркы кыздар окуш керек, могу жашоонун ауырын түшүнүш керек.
окумайынча окусаң чокусун эт, бул эжеде эле чоң апа деле айтып атпайбы? Окуганын себебинен мен көп нерсеге жетишип атам, көп нерсеге эметип атам депчи. А окубай эле сразу эле 16 жашка жетилдиң болду сен эмесиң деп эле жумушка турмушка айдай берсең ал сен ошо кийин ал балдарына да тарбия бере албайт да ал кызчы. Ошон үчүн баягы коом өзүнчө бузулуп кетиши мүмкүн да. Адам окуп чокуп эл менен таанышса ошондо жакшы болот деп ойлойм. Урмат, мен сразу эле айтканга турмушка чыгуу жөнүндө деген жокмун, тарбиясын туурабы? Адамга кандай мамилекет, улууга, кичүүгө, өзүнөн чоңго, өзүнөн кичүүгө мамиле кылган мамилелерине иши ошондой эле. Бул жерде көбүнчө азыр 70-80%ге баарыңыздан сурап көрүңүздөр, даяр эмес. Тамак кылууну билбейт. Билет. Жок, мен 100% билет деп мен кошулбайм да мисалы. Кыргыздын нукура тамагын билесиңби? Сен айтып атасың азыр кыздар 100% тамак бышырышты билбейт деп. Сен баары кыздар сен чекеден сынап көрдүңбү эгер сен тамак бышырасыңбы сен деп? Ушу кыздар бышырган тамактарын жеп көрдүңбү сен? Или жеп көрбөдүңбү? Сен ошону алдын ала айтпастан сен баардык кыздардын алдын ала оюн эмесин кандай кыздар экенин билип туруп анан сүйлөшүң керек сенчи. Сен алдын ала сен кыздар кандай жалаң жалаң эме кылба жаппа сен. Беш кол тең эмес дейт. Биякта бардык кыздар бири бирине окшош эмес да. Кээркилер билет, кээркилер билбейт. Бирок биякта мен 100% гарантия берем, ар бир кыз биякта тамак жасаган билет. Кааласаң үйүнө барып деле дам татып көрсөң болот. Биринчиден бир гана аял заты кыздар тамак бышырганда эмес, бүт нерседен даяр болуш керек да. Биринчи тамак ал үйүндө гана да. Мисалы үчүн үйгө барасың, турмушка чыгасың, турмушка чыккандан кийин анын семьясын күтөсүң турабы. Адамга биринчи психологиялык жактан даяр болуш керек да кыздар. Экинчиден медициналык жактан, үчүнчүдөн ал эми алар мамиле башкаларды бүт нерседен билсең болот да, менин оюм ошол. Бир гана тамак деп эле балдар токтоп калыш керек эмес. Талим тарбияны да алат да. Саламатсыздарбы, менин атым Батма. Мен бул жерде балдар айтып атат, кыздар турмуш курууга даяр эмес деп. Бирок көпчүлүгү, балким айрымдары айтып коет го, кыз кезинде баары жакшы, жаман аял кайдан чыгат дегенчи. Бул суроого өзүм жооп бергим келет да. Жаман аял бул туура тамак жасаганда эле билген кыздар бар. Анан көпчүлүк кыздар булар моданын артынан кууп кетип, анан жашоодогу реалдуу түз көз караш азыр кыздарда жок эсе болуп баратат да. Анан ошол суроого жооп берип коеюн. Кыз кезинде баары жакшы, жаман аял кайдан чыгат? Бул суроого туура турмуш кургандан кийин бул турмуштун баягы оор соккусунан өтө албай калган аялдар жаман атка конот да. Кээде ошол балким күйөөсүнө караш айтат дегендей аял күйөөсү менен урушуп кетет, ошол турмуштун оор соккусунан өтө албай калгандар булар жаман атка конушу мүмкүн. Ошо өтүш үчүн эмне кылыш керек? Өтүш үчүн ошого убагында ата энеден да тарбия болуш керек. Кыз баланын башка үй бүлөгө кете тургандай кылып ошол түшүнүктү бериш керек ата эне. Бул жерде кыздардын турмушка даяр эместигине бул жерде ата энеде да күнөө бар. Анткени азыркы ата энелер көпчүлүктөр базар экономикасына жакын болуп кыздарына тарбия бергенден алыс деп айтсам жаңышпайм да. Ошон үчүн ошол соккусунан өтүүгө даяр кылыш үчүн ата энелер да кыздарда да болуш керек ошол нерсе. Сабырды болуш керек, канияттүү болуш керек. Ошондо баарын жеңип өтөт деп ойлойм. Мисалы үчүн буякта айтып атышат азыр кыздарды ата энеси тарбиялаш керек депчи. А ата эне ар бир кызга деген неме деп тарбиялабайт да, жаман болсун кызым же жакшы болсун депчи. Ар бир ата эне ар бир өзүнүн кыздарына ушундай жакшы болсун, ушинтип билим алсын, чоңойсун деп. А негизи 17 жашынан күйөөгө бериш керек деп атат. Ал мисалы үчүн 17 жашынан күйөөгө бергенде ошол кыздар мисалы үчүн билим албай, ошо 17 мейли эми кыргыздар илгери ошол кыргыздар жашап жүргөн 15-16 жашынан эле күйөөгө тийишчү да. Азыр бияка келип 17-18 дейт. Азыр чоң чоң деген окуу жайлар бар, ошол жакта окуп бүтүп анан өзүнүн жашы келгенде бири бирин жакшы көрүп ошондо бактылуу жашашса болот да. А бири бирин жакшы көрүп же бири бирин жаман көрсө экөө урушуп кетет. Кандай бактылуу жашоо болбойт да, ошону айтайын деп. Кыздар, силердин оюңарды баарына караганда элечи кеч чыгыш керек да күйөөгө. Эми биздин апаларыбыз да, мисалы чоң апаларыбыз 16-17 жашынан эле чыкканда ошолор эле 12 баланы сонун эме тарбиялап чоңойтуп атат да, туурабы? Же медициналык жагынан жетишпей калып эле баары эле келесе болуп калган жокпу? Баары эле 12 төрөйбү, 13 төрөйбү, баары ден соолугу сонун эле төрөп, сонун эле тарбиялап чоңойтуп атат да.
Саламатсыздарбы, урматтуу ушул жаштар сүйлөсүн передачасынын катышуучулары. Бул жерде айта кетпеди, балдарга эле берсин ушул суроону депчи. Бул жерде эң башкысы, бул жерде кыздар жөнүндө эле сөз кетип атат да. Кыздар келечекте биздин кыздар турмуш курууга даярбы же даяр эмеспи? Менин оюм боюнча эң эле башкысы кыздар, башкысы эле ата-эненин тарбиясы да. Бул жерде кыздар тамак кылганды билсе, билбесе турмушка даяр эмес деген эмес. Анткени деген ата-энелер кызга жакшы тарбия берсе, ал кызына макал бар эмеспи? Катын жакшы, эр жакшы, вазир жакшы, хан жакшы дегенче. Бул макалды өзүн чечмелегим келип атат да, мисалы үчүн. Катынын жакшылыгы эмнеде? Катынын жакшылыгы ал тамакты жакшы жасап бергенден эмес, ал эң башкысы чыдамкайлыктуу болсо, ал деген эрин жакшылап сыйласа, барык нерсени үйрөнүп кете алат да. Ошол катынын жакшылыгы ошондон болот да. Так, бул жерде айтып атат, 16-17 жашка жеткенде жетиштүү эмеспиз деп. Жок, жетиштүү. Ар бир кыз эле бойго жеткенден кийин бул үй бүлө курууга жетиштүү. Бирок айтып коет го, баягы өлүмдөн коркпой, өлүмгө даяр болбой жашагандан корккон депчи. Анысы карандай, кызды азыркы кыздар булар турмуш курууга даяр эмес да. Дээринде жок анын. Ал жөнөкөй жашоого, айткандай, моо бала айткандай, современный жашоого көнгөн. Современный деген түшүнүк бул эмнеден келип чыккан? Бул еврейлер алар современный деген түшүнүк менен киргизип атат өздөрүнүн маданиятын. Мода аркылуу, э? Кээ бир менде эле кээде кийиничтүү болуп кетет да, баягы эже айткандай, ар кандай кийинип алган кыздарды көргөндөчү. Бирок бул бизге эч качан туура келбейт. Жигит айтып атат да, бул суроону эмне үчүн балдарга берген жок, жеке гана кыздар жөнүндө болуп атпайбы? Ошо суроону берерде адам ойлонуш керек. Ойноп сүйлөсөң да, ойлонуп сүйлө дейт. Ошон үчүн мындай кыздарга басым жасабай эки акты карап сүйлөш керек да, жеке эле кыздарга неме кылбайчы? Турмуш куруу кыздарга эле керекпи? Биринчи балдар аял алышат да, анан аялы уже күйөөсүн багып чыгат да. Анан дагы улан сен айтып чыктың, кыздар деген азыр мындай мурун деген 12 жашта эле күйөөгө тийишчү депчи. Эми карап көр, ушул кыздарды күйөөгө тийсе ага чейин жана макал айтылды го. Жаш кезинде баары жакшы, жаман катын каяктан чыгат деп. Анткени жаш кезде жакшы ойноп күлбөгөндөн чыгат да. Эми ойноп күлгөн деген жанакы арак ичип тамеки тартып эмес, ал жөн эле көңүл ачып, ар кайсы жерлерди көрүп, өзүн дагы адам катары тургузуш керек да. Ойноп күлүп алыш керек, э? Ойноп күлүп дагы анан келечекке да максат коюп жашаш керек да. Анан 12 жашында алып барып эле үйүнө отургузуп коюп эле малай кылып алса да туура эмес да. Келечектеги максатыңар кандай? Мен келечекте өзүмдүн апамдын сүтүн актагым келет жана өзүмдүн кийинки сиңдим менен иниме өзүмө из калтыргым келет да, иниме үй салып бергим келет, колуман келишинче да жардамымды бергим келет үй бүлөмдү тургузганы. Анан кийин уже күйөөгө тие берсе болот да. Анда эмне? Анда Тамара апа, биздин конокторубуз бар ушул. Демек атың ким кызым? Бегимай. Бегимай. Сен ал бир тууганың үй салып анан кийин тиги эне атаңдын баарын жасаганга чейин өзүң 25 кечип калсаң анан киши албай калса кандайсың балам? Эми азыр 35 кечип каласың ага чейин акча табыш керек, Россияга кетип каласың. Мага деген азыр 5-6 жыл эле жетет. Эгер ошонун максатыма жетиш үчүн 5-6 эле жыл жетет да. А сиз айтып атпайсызбы карадалы болуп депчи, ал мурун карадалы болушчу. Азыр деген 5-6 жолу үйлөнүп кайра 5-6 жолу ажырашып атышпайбы? Эгер бир үй бүлө куруш үчүн татыктуу кишини тандап анан кандай уверен болуш керек да, ошо кишини тандадым деп. Татыктуу адамды силер тандайсыңарбы же алар силерди тандайбы? Эки киши бири биринен Бегимай, тиги ушулардын баарын апаң айтабы же өзүңдүн оюң, оюнган чыгарган ойлоруң бул? Жок, мен өзүм оюм. Ошо өзүң оюң. Апаң менен да жакшы сүйлөшүп көр айлана. Мен Бегимайдын айтканына таптакыр кошулбайм. Мисалы 5-6 жолу деле үйлөнүшүп кайра элдешип жашап атышпайбы дейт. Мындай деген макалды эсиңерге алсаңар, мисалы бир эрге тийген жакшыраак дейт, эки эрге тийген какшыраак, үч эрге тийген катындан жоор эшек жакшыраак дейт. Силер ошондойго тете болуп калып атпайсыңарбы кыздар? Андачы анан дагы эмнени айткым келди, дагы эми бул жерде баягы кыздар, силер тамак жасаганды эле билебиз деп менде недиреңдеп атасыңар. Тамак жасаганды билесиңер, күйөөгө барасыңар, үйдө деген кайнене деген ана кона бар, билесиңер аны. Ал ар кандай кайнене болот, ичип келген ичкен кайнене болот, алардын баарына чыдашыңар керек силер. Ошолорго чыдабайсыңар, анан эртеңки күнү сумкаңарды көтөрүп алып айылдан шаарды көздөй жөнөйсүңөр, мен мындайга чыдабайм деп алып анан кайра күйөөгө чыгасыңар, жанагы макалга тете болот да ошондон келип кыздар.
Сен айтып атасың азыр, бир эргетет, эки эргетет деп, ошо аялдарды алып аткан ким силер эмессиңерби? Ошол бир эргетиген, эки эргетиген аялдарды деле силер алып атпайсыңарбы? Эгер силер алып же ошолор менен ынтымактуу жашасаңар, алар эч качан ажырашпайт. Эч качан силерди таштап кетпейт аларчы. Негизги главныйсы силерде да болуп атпайбы? Силер баласыңар, кетесиңер, силер по-любому үйлөнгөндөн кийин да любой кыз менен жүрүп кетесиңер да силерчи. Ошону да карап койсоңорбу? Бул жерден биринчиден мен Тамара апабыздын суроосуна жооп бергим келет. Сиз айтып атасыз да, сен бардык мисалы үй иниңе үй куруп бергенден кийин карадалы болуп калышың мүмкүн депчи. Жакшы кыз, жакшы кыздын багы көп жерден ачылат да, мисалы жакшы кыздын багы табылбай калбайт. Ал сөзсүз табылат да, ушуга жооп берип коеюн дейм. Жок, көп жерден ачылганда ошол бир экөөнү атап өтпөйсүң, балким башкаларга сабак болуп калышы мүмкүн. Мисалы менин өзүмдүн эле эжекемди алсам, 33 жашынан турмушка чыкканда ал бардык жерден уже турмушту жашап өткөндөй түшүнгөн да. Ошо эжемди дагы башка мисалы өзүнүн кайын журту да түшүнгөн да, ошондой сыяктуу түшүнөм. Демек кээде ат чуркабай бак чуркайт. Эжени көрүп сиңди өсөт дейт. Сен канча жаш? Эжени көрүп сиңди өсөт дейт. Эми мен 25'ке чыкканда турмушка чыгам. Кыздар айтып атасыңар да, мисалы 25-26 деп, мисалы мага да, мен да энем менин башы чоңойту да. Эми мен энемди ушу келин алышым керек да. Энем менин келин жумшаш керек да. Эртерээк алыш керек. А силердики болсо, мисалы силер төрөсөң алар силердин небере көрүш керек да. А сен 30 чыгып алсаң, энең 60 болсо, мисалы небере да, кээ бирөө чөбөрө көрөт. Чөбөрө көргөндөр канчадан? Жаш жаш үйлөнгөндөр ошондойлор чөбөрө көрөт да. А келинди да эрте жумшап, эрте эмес керек да. Небере да көрүш керек да. А силер 30 ачып жатып алсаңар, 35 эме бар болсо, анан 36 анан небере да көрбөй калышы мүмкүн да. Туура досум, туура айтып атат. Андан кийин сен сөзүң акырында чыгарып коеюн дедин да. Эркек кыз эркектерди эмес, эркектер кыздарды каалайт депчи. Жараткан жаратар да, эркек менен аял менен эркек жаратар да бири бириге табий кумар жараткан да, кошуп жараткан. Туура ошондой эле азыр силердин айтууңарга караганда эркектер гана каалайт депчи. Бир колун өзүнө шап добуш чыкпайт да, туурабы? Эки кол бири бириге тийгенде абзарына чыгат, туурабы? Жок, чыга. Жигит айтып атпайбы? Эмне? Жок, жигит айтып атат, жигит айтып атат. Силер эмне? Силер айтып атасыңар, мен бир кыз чакырып, биздер чакырбайбыз, кыздар гана чакырат депчи. Бияктар айтканда, туура да, бирок бири бириге чакырганда гана болот да, туурабы? Силерди гана чакырды дебейт, биз дагы чакырабыз. Туурабы? Эркекчиликте боло турган иш да, жашоо турмушта болот. Бири бирин сыноо болот абзарында. Мына урматтуу коноктор, жаштардын, кыздардын, жигиттердин үнүн угуп атасыздар. Силерде кандай ойлор пайда болуп атат? Тажрыйбадан бир аз бөлүшүп кетсеңиздер. 25'те 30'да чыгам деп атты. Өзү жаш кезде чыгыш керек. Жаш кезде чыкса тез көнүп кетет барган жерине. Биринчиден. Анан экинчиден 25'теги 30'дагы кыз айтат, мен деле сага окшогон катым деп. Кайын менен тил алып болот. Мисалы жаңы келгенде кайын менен тил алыш керек. Кайнене деген үйдө главный инженер. Ал келип гайкаларды мындай настройка кылышат да. Анан булар келип сразу, ой, мен деле сабак шоуна катмын. Окуп болгон. Еще дагы өтө ученый болсо, еще хуже. Кайненеге оппонент, кайненеге оппозиция. Демек ошондо сиздин айтууңуз боюнча кыздар көп деле окубай деле койсо болот. Жигиттер эртерээк чыккан жашы. Ата слишком макулдуу болуп кетет анан. Ушу байтан бери силердин талкууңарга улуу болуп туруп, мен мындай ойго кетип атам да. Кыздар балдарга, балдар кыздарга эле жаба салмай болуп атат. Кыздар негизги тема, кыздар бүгүнкү күндө турмушка чыгууга даярбы деген тема болуп атат да. Бүгүнкү күндө кыздар, мен ойлойт элем, 30 жаш сага 35 жаш кеч болуп калат. Бир мисал айтайын. Илимдин доктору, Глейген биздеги көрүнүктүү институттун ректору, бир эжекебиз бар эле, көпчүлүк билет, атын айтпай эле коеюнчу. Ушул киши илимдин доктору болду, илимди казды, миңдеген студенттерге тарбия берди. Ошентип карьеранын артынан жүрүп 35'ten ашып 40'ка жакындап калды. Кыргызда мындай макал болуп калды. Батын кечендер алежени карабай калды, чокойчондор да алеже карабай калды. Ошентип мезгил өтүп 40'тан ашкандайын арман кылат экен. Аттиң, илимди казып жүрө бербей, убагында турмушка чыгып, эки бала төрөп эне болуу бактысына ээ болсом экен деп ушул жагын ойлонушуңар керек. Менин оюмча
Кыздарга 18-22 жашында турмушка чыгуу бардык жагынан ылайык деп ойлойм. 30-дап кеткенден кийин турмушта жанагы жигиттер айткандай кеч калган карт бойдоктор карашы мүмкүн болбосо же ажырашкан же жолдошунан ажырап калган адамдарга туш болуп калуу коркунучу силерди карап турат. Билим дагы керек. Окубай эле мектепти бүтө калып, бирөөнүн эшигине барып, ошого жар бол деп айтуудан алысмын. Бардыгын алып жүрсөңүздөр, сиздер эч качан турмушта өкүнбөйсүздөр. Улуунун сөзүн урматтап, кичүүнүн сөзүн ызаттап, анан негизгиси эки жакта бири бирине сый урмат болуш керек. Балдар айтып атат, а силер өзүңөр турмуш курууга аял алсаңар багууга даярсыңар, ушул жагын карагыла. Анткени силер бир үйдү былкылдатпай багып баштап тура турган үйдүн кожоюн экениңерди унутпай, мен аял алсам ушуну кор кылбай багып кете аламбы, кадырына жете аламбы деген суроонун тегерегинде өзүңдөн баштап туруп, анан сүйгөн кызыңа колуңду сунсаң, кыздар четке какпайт, мына ошондо силер бактылуу үй бүлө боло аласыңар. Өз кыздын максаты тезирээк күйөөгө чыгыш. Эң номер бир, даже дипломунан да мурда бүт бардан мурда ошо дем бул бирөөгө үй салып бериш важип эмес, фарз эмес. Ал эмес ата энеге фарз эмес, балага үй салып берүү. А кыз кишиге тең боле. Кыз киши биринчи эле шанс менен жөнөш керек да. Мен Өзбек ажынын айткан сөзүнө кошулбайм. Себеп дегенде ата энени деген кыздын максаты тез эле эрте эле күйөөгө тийиш деп атасыз. Кыздын деген көп деген максаты бар да. Эгер азыр эрте эле турмушка чыгып кетсең, азыр сиз барып ал үй бүлөгө көз каранды болуп жашайсыз да. Эгер өзүңүз окуп туруп, эгер жакшы билимге ээ болуп турмушка чыксаңыз, өзүңүз баягы ошол барган кайны журтуңузга көз каранды болбой жашайсыз да. Эгер мен үйгө барып келем десем, сөзсүз түрдө кайненеңен жолго акча сурайсың. Может кайненең береттир или бербейттир. Ошон үчүн өзүң иштеп, өзүңүн ошол кайненеңден эчтеке сурабай тургандай болуп, ошо турмушка келечекке жакшылап даярданып, анан турмушка чыкса болот да. Негизи кыздар деген 24-23 жашынан турмушка чыкса ошол нормалдуу эле жаш. Ал эми 18-19 жаш деген бул өтө эле жаш болуп калат. Биз эгер турмушка даяр эмес болуп барып калатырбыз. Саламатсыздарбы, менин атым Бегайым. Негизи мыйзам боюнча кыздар 18 жаштан турмушка чыгууга мүмкүн болот, ал эми медициналык жактан 22-23 жашта мүмкүн болот. Ошол 22-23 жашка чейин деле 17-18 жаштан баштап өзүгө керектүү билимди алып, өзүнө жараша кесип таңдап, ошол боюнча билим алып алса болот, 22-23 жаштан турмушка чыгууга даяр болот. Мүмкүн деп ойлойм. Ошончо 4 жыл, 5 жыл окуп деле 22-23 турмушка чыгып туруп, ошол алган 5-6 жыл, 4 жыл же 5 жылдык билимди колдонуп андан ары жашап кетсе болот. 22-23 жашта мүмкүн деп ойлойм. Турмушка чыгыш эсеп эмес. Анан турмушка чыктың дейли, ал балалуу болосуң. Баланы билимдүү аялдан билимдүү бала чыгат деп ойлойм да. Демек биз биринчи билимди алып алышыбыз керек, өзүбүзгө керектүү билимди. Биз балдарды тарбиялашыбыз керек. Эртеңки күн азыр биз эртеңки күндүн келечегибиз. Андан кийин биздин балдарыбыз андан кийинки күндүн келечеги болот. Ошон үчүн биз биринчи өзүбүзгө керектүү билимди алып, андан кийин турмушка чыгышыбыз керек деп ойлойм да. Айтып атпайсызбы, биринчи шанс болгондо эле күйөөгө тийип кетиш керек деп. Ата энем эмне кызды күйөөгө тийиш үчүн жаратты беле. Ата эне деле ошо кыздын баркын билип, кадырын билип, колунан чай ичиш керек, ак сүтүн актаганын билип, ага кызы үчүн деле сүйүнүш керек да. Анан жанынан бери айтып атышат каякта бир жаштардычы 18-25 деп. Кеп анда эмес, ал экинчи иш да. Эң биринчи адам ошо турмуш курууга бышыш керек. Эгер кыз дегендей ар кайсы жерден ар кандай окуяларды көрүп өзүн өзү тарбияласа, анда как бы жашы не имеет значения деп коет. Жашына карабай деле өзү киши болуп уже даяр болуп калат да. Мына 16 жаштагы кызды алып деле аял болсо болот, бирок ар кандай да 16 жаштагы кыздар ар кандай болот да. Бирөө акылдуу болот, бирөө ойногон тиги тарткан ичкен дегендей ошондойлор болот да. Мнеде бир кыз айтып атты, мисалы самостоятельный болуп калыш керек. Эч ким менен независим болуш керек. Көз каранды болбош керек, э? Көз каранды болбош деп. Анда сен ошо эле эч кимди укпай коесуң анда. Күйөөң да укпайсың, айтасың менин өзүмдүн деле чөнтөгүмдө акчам бар, ишиң болбосун. Кайненеге да айтасың ишиң болбосун деп. Аял деген мисалы андай болуш керек, аял деген ошо бирөөгө мисалы күйөөгө чыкканда ушу күйөөм жөлөк болот, күйөөм мени карайт,
деген эми менен чыгыш керек. Андай болсо керегиң жок болуп калат анда күйөөгө. Анан мындан 23-24 жашта дейт да. 23-24 жашта бырыш басып кетет. Урматтуу гандар. Бырыш басыш дейт, анан кетет да, краскаңар кетет. Шпаклевкалар түшөш дейт. Анан эми мен билимдүү аял болом дейт. Анан эмнеси докторуна, анда докторуна алып кол алып чыккан күйөөгө. Бирот алас. Мине академик чыгарасың да балаңды, академик. А бирот ошондой билимдүү болом деген аялдар балдарын тарбиялаганын билбей калат. Тилекке каршы. Айылдагы адамдар кайрат жакшы тарбиялап атат. Кайра бердеги доктор науктарын балдары тие албай атат. А чай ичсин дейт, кызынын чайын ичсин дейт. Урматтуу гандар, ата эне кызынын чайын ичсин дебейт, келининин чайын ичсин дейт. Келининин чайын ичсин. Кыз ар бир ата эне кызым тезирээк өзүнө үй куруп алса экен. Ошол эң биринчи ата эненин максаты ою кызым тезирээк үй бүлө куруп алса экен. Бактылуу болуп кетсе экен дейт. Чайын ич алсын дебейт. Чайың да керек жок, майың да керек жок. Жаштар сүйлөсүн. Сиздин айткандарыңызга мен толук эле кошула албайм. Анткени сиз илимдүү адам өз баласына тарбия бере албайт деп атасыз. Илимдүү мисалы мен өзүм ата энем, атам дагы апам дагы 23'ден чыкканда эчтеке мындай бырыш басып кетет, үй бүлө куруу кыйын деп атасыз. Мен атам менен апам дагы ошо 23'ден ашып үйлөнгөн, экөө тең мугалим. Мени жашынакай эле окутуп, жашынакай эле билим берип, үч баланын энесин тарбиялашып атат да. Анан да сиз дагы мындай эме деп атасыз да, баягы сурап келсе эле бере бериш керек депчи. Сиз кандай ойлойсуз? Канча жаштан мисалы 16 жаштан мисалы 15 жаштан деп коюңуз, бирок эме кызыңыз жетилип калды, бирок эме куда түшсө эмне кылат элес сиз? Берет билесиз? Бериш керек. Мисалы карап көрүңүз, сиздин кызыңыз өзү жаш болсо, бала болсо, а бала баланы тарбиялай албайт да, туурабы? Эне анан баланы тарбиялайт да. Ал качан ошо жашоону билип, ошол жашоону мисалы эл менен аралашмайынча ал эч качан эне боло албайт да. Өзүн баласын ошо өзүнчө жогорку деңгээлде тарбиялай албайт да, туурабы, Өзбек ажа? Мисалы мынагу илгеркилер 12 жашка чейин тарбиялап үлгүрүп койчу. Диплому жок эле. Мисалы эч кимдин диплом болгон эмес илгери. Институттар болгон эмес, университет болгон эмес, баары тарбиялап койчу. Ансыз эле и сен ойлопсуң институтта тарбиялайт деп. Наоборот, институтта бузуп атат, керек болсо дискотека, мискотека уюштуруп. Өзбек ажа, ошо сиз ошо илгери институт жоктун азабынан Кыргызстан ошо өнүгө албай жатак да, ошон үчүнчү. Туурабы? Кытай менен тең тайлаштырганбыз. Илгери эле институт жок да. Институтту ажырашпай, үй бүлөлөр очор бачар коюп турган. Биз Кытай менен тең тайлаштырганбыз. Орто Азиянын баарын титиреп турган биз. Биз жок эле. Биз илгери ал эме. Ал эркектер окуса мейли макулмун. Анан кыздардын убактысы кетип калат. Анан кийин мына үй бүлө кура албайт. Көп азыр көп болгон кыздар бирөөлөрдүн балдарын багып жүрө. Төрөй албай. Убактысын өткөрө берген. Жок, кыздарды окуусу мен каршымын. Эмне керек экен азыр Роза Отунбаева деле кыргызды башкарып атпайбы? Ал деле кыз да, туурабы? Ал канча деген элди ошону канча деген жакшы иштер кылып атат, ошону эмне жаманбы? Мен сизге бир нерсени айткым келип атат да, сиз болсо илгери деген элдер окубай эле чокубай эле жашап келген деп атпайсызбы? Азыр информационный заман болуп калбадыбы? Мисалычы бизди эмеде компьютер чыгарбайт эч ким, туурабы? Ошон үчүн биз артта калып калдык. Эгерде ошол заманда баштап эле биз илимге умтулуп эметсек, биздин эме Кыргызстан уже Америкадан да өйдө болуп кетмек да, менин оюм боюнча. Информацияны эркектер алса деле жетиштүү. Кыздардыкы мен айтпайм, кыздардыкы шансы аз. Жана ону чоң кыз айтпайбы, анан кийин кыздардын шансы көбүрөөк деп. Наоборот, кыздардын шансы аз. Мисалы бир балалуу болгондон кийин эч ким албабот. Бул жерден Өзбек ажынын пикирине мен 100% кошулам, адилетсизге менен тилекке каршы чыгам. Себеп дегенде мына университеттер бизде университеттер жок да, кыргыздар кытайлар менен тең тарашып турганбыз дейт. Буга себеп туура кыздар балдар окуш керек, кыздар деген университетке келип алып ошо буу болуп атышат. Кыздар келип атат университетке. Ошон үчүн кыздардын орду үй бүлөдө эне болуш негизги максаты, булардын орду үйдө. Анан силер окубай эле бар жок университеттерди жапкыла дагы, баардыгыңар үйүңөргө барып отура бергиле. Себеби окусаңар турмуш бузулат деп атасыңар, туурабы? Кимдердин турмушу бузулуп турат калачы? Окуган кайра илимдүү болбойбу? Акыл бар жокко жетип калбайбы окуган адамдын? Силер эмне үчүн мындай жаштарды кайра окууга кызыгып бараткан жаштарды кайра сондуруп коюп атпайсыңарбы? Боореки билимдүү деп атасыз, билимдүү деген жакшы, макул. Мисалы үчүн боореки бүт боюнча килеги мүшөктөрдү көтөрүп кандидат науктарды бар Москвада жүрүшөт, подвалга жашынып алышып.
оқып бүткендердің бар тең. 5 жылдықты бүткендер, кандидат науктар, докторскийдің бар тең чөнтегінде жүрүшөт, акчага сатып алалы деп. Эми ошол окуу, азыркы окуулардын барын билебиз да кандай экен. Бир 25 сом жазөткө салып койсоң окуу, ага салбай койсоң окуу эмес. Жаштар сүйлөсүн. Мен берде кыздар айтып атышат, биз 25те ишенимде өзүбүз турмушка чыгабыз деп. Бирок Кудай буйругандан карата турмушта может силерди аркы дүйнөгө кетип калышыңарыз мүмкүн, Кудай сактасын бирок. Же ала качып кетип калышы мүмкүн, бирок өзүңөргө ишенимдүү боло албайсыңар да 100%. Ошону ойлонуш керек. Анан мен Өзбек ажыга суроо бергим келет. Сиз айтып атасыз, Куда түшүп калса шаала берем деп. Бирок ошондо бактысын, кызыңыздын бактысын карайсызбы? Может, күйөө балаңыз мындай арам жолдон бала болуш керек. Же арак ичет. Куда түшкөндө биринчи билет да кийим бул. Ким балазы ким, үй бүлөсү ким. Келсе эле шакта эле беребейт да. Мисалы Куда түшүүдүн мааниси ошондо. Келип таанып, ата энеси ким, уругу ким, бала эмнени бүткөн, окуу окубайбы, ийманы барбы, жокпу, баарын. Демек бардыгын тактап билип туруп андан кийин сүйлөшөсү. Анан жана калыңды төлөй алабы, төлөй албайбы, ошонун баары эмне дейт? Жаштар сүйлөсүн. Анан жана шарлатан болсо ким берсин ал? Агай, бул жерде дегенчи 25те күйөөгө тийиш керек тийгенде деле билимдүү болуп алса, эртең бир жерге барса, кайненеси муну бир жыл кармап отура албайт да, бир жылдан кийин жок, бир жыл кармап отурат, бир жылдан кийин бул окуганбы, иштейби деп күйөөсүн түртүп баштайт да, туурабы? Ооба. Түртөт да. Аны деген 5 эле кармап отура албайт да. Кайнене деген жакшы кайнене болот, жаман кайнене болот. Ал кайнененден деле болот да, туурабы? Ал ненормальный кайнене. Демек ошондой ненормальный кайнененден кандай кутулса болот ушундай убактарда? Жок, билимдүү болсо, билимдүү болсо, ал иштеп кете алат кайненесине. Жок, кайненеси айтат да, иштейсиңби сен деп түртүп баштайт. Туурабы? Чоң кыз, мына ошондой проблема болбош үчүн, ошондой проблема болуш үчүн жана Куда түшөт да. Ошондо жанагы Куда түшкөндө сүйлөшөт. Сен кызымды, мына кызым ушундай. Кызымды биз үйгө өрөткөнбүз. Сен андай эки жумуш аткарган эмес. Күндүз талаада, анан кечинде келип силерге кызмат. Жок, анан жок. Анан ошондой бар болсо айтса, мен жок, бизге кыз дипломду келин керек десе, андай чек идеяч жок. Билим албаса деле эме болуп жашап кете алат деп атпайсызбы? Билим алып алса, аны оокат кылганы билбесе деле кайненеси өзү үйрөтүп алса болот. Аны билим алыш керек, анан күйөөгө тийиш керек. Сиздер айтып атпайсыңарбы? Азыркы кыздар даяр эмес деп турмушка чыкканга. Аны кыздарды балдар даяр кылып коюп атпайбы? Балдар деген кыздардын боюна бүтүрүп алат, анан келет ата энесин ыйлап, эчтекесеси жок. Ата болбой калды, үйлөнбөсөм болбой калды деп келет да. Ошон үчүн балдар ойлонуш керек биринчиден. Анан кыздар да ойлонуш керек. Анан адеп бар жерде уят бар деп коет. Адептүү болуш керек биринчиден. Саламатсыздарбы, бул жерде отурганыңыздар. Эме бул жантан бери отурсам баардык эле мындай кайнене, кайнене деп эле кайненени жамандап атышат да. Бул жерден ар бир ата, ар бир баланын ата энеси бар. Туурабы? Ата энени бул майрамдын немесинде мындай жамандаган болбойт да. Кандайдыр бир неме болсо дагы ата эне бизге тарбиялаган ыйык. Кыздардын оюн түшүндүм мен азыр. Ой, ал мындай кайнене, ал тигиндей болсо тигиндей болот. Андай эмес. Ал кыздар өзүңөрдөн зависит этет да, ошо кайненени мындай неметишиңерди өзүңөр тил табышыңар керек да. Өзүңөрдөн зависит этет ал. Демек булар да кайнене болот э? Бул дозум айтып атпайбы? Кайненени неме сыйлаш керек деп. Буякта отурган азыркы кыздар алар кайнене болушат. Алар обязательно кайнене болушат. Алар деген кайнене болоордун алдында ошо кайненесинен көргөн баягы терс немелерди келинине көргөзбөй, ошо кайненесинин жолун оңдоп кетиш керек. Дозум, сага толу менен кошула албайм да, сен айтып атасың боюна бүтүп калат депчи. Бул кызды 17-16 жаштан жетирүүсөң ошондо боюна болбойт да. Кыздар айтып атат да. Кыздар айтып атат да, илим алыбыз керек, анан 25 жаштан чыгыш керек да. Мейли илим алып алалы, биз өзүбүз иштейли да, кайненебизден күйөөсүн акча суроо эле болду. Күндүз кеч иштейли, балабызды садик көрүп коелу. Балабызды ким тарбиялайт? Балабызды садикте кандай тарбиялап аткан билбейбиз да, балабызды өзүбүз тарбиялап чыгарышыбыз керек.
Мен да бир нерсени айтып кетким келет да, ошо сиздердин айтууңуз боюнча кыздар вообще окубай эле коюш керек депчи. Ай эми окубай коюп, эми турмушка чыгып күйөөсү мейли жакшы иште иштеп, ошентип жакшы жашап кетип аткандан кийин күйөөсү кокустан, эми кудай сактасын, эми майып болуп же өтүп кетсечи, ошо аял эмне болуп калат? Ошондо аял барып айылдарга барып ар кимдин колунда иштейт да, талаада кетмендер чалып. Биринчи эжебиз айтып атат, кыз кезинде баары жакшы, жаман аял кайдан чыгат дейт. Бирөө айтып атат, ойлоп сүйлөбөйсүңөрбү дейт да. Эми биринчи эжеге да, кыз кезинде баары жакшы, жаман аял кайдан чыгат? Балким кыз кезинде ал шумдуктуудай өзүнүн шайтандай болгон азгырык көздөр менен алдап жүргөндүр да. Анан бул жакта кызыбыз айтып атат, 25ке чейин кимиң, мисалы үчүн 18ке чейин деле ошол нерсени аткарып коюптур, турмушка чыгып деле окуза болот да, мисалы үчүнчү. Эми кимиң айта алат мисалы? 16 жаштан бере бериш керек деген бул туура бир жагынан. А бирок ошо биздин кыздар 16 жаштан бере бергенге татыктуу болбой атпайбы мындайча айткандачы? Алмат эмес, могу 30-дагы кыздарды берсең деле азыр татыктуу эмес, мисалы күйөөгө тийгенгечи. 30-дагы кыздарың деле татыктуу эмес. Мен буларга кыздарга эскертүү катары айтып атам, даяр болгула, турмушка силер даяр эмессиңер, даярдангыла деп айтып атам да. Менин оюм боюнча кыздар турмушка чыгуу үчүн тарбия жагынан да, иман жагынан да, билим жагынан да даяр болуш керек. Билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат деп айтышат. Ошондой жана силер айткандай, жаман кайненеден, жаман кырдаалдардан, ар кандай абалдан чыгып кетүү үчүн кыз билими да болуш керек, тарбиясы да болуш керек. Мен айтарым, кыздар окуп билим алып туруп турмушка чыкса, ошо турмушун өз ар бир адам өзүнөн болот турмушту кандай алып кетүүсү. Билим алса андан да жакшы болот деп айтмакчымын. Мен өзүмдүн пикирим боюнча мындай жыйынтыкка келдим да. Эң биринчи мен Жыргалы Жэнин оюна 100% кошулам. 100%. Анткени кыз бала бул 30-35ке чыкканга чейин кеч болуп калат. Колдон кечинче эртерээк турмушка чыккан жакшы. Анан бир ырсаптар эсиме келет да. Ата энени коргулдуңбу? Ата энени коргулдуңбу? Аны бир күн эстейсиң. Ар нерсенин жазасы бар, аттың арман кечтейсиң деди. Ансы карандай биз 30-35ке чыга алып анан турмуш кура албай же аттың деп анан жерди карап жүрбөйлү да. Анан дагы бир нерсени эске ала кетейин. Пайгамбарыбыздын бир хадистеринде айткан экен да, кыямат күнү келгенде да сен колуңдагы көчөтүңдү тигип калганга жетишкин депчи. Ансы карандай биз ар дайым турмуш курганга даяр болушубуз керек. Мындай дейт да, билимдүү, илимдүү адам караңгыда чырак менен басканда айтты да, баарыбыз билим алып алып, илим алып алып турмуш курсак анан мына даяр болобуз да. Бул кыздарды силерге айтмакмын да, 15 күндүк өзүнөм, карынтүү кайнынем деген да. Ошондуктан эртеби кечпи силер мүмкүн болушунча турмушка чыгууга даярданышыңар керек да. Муну өзүңөр даярдана албайсыңар, ата энеңер даярдаш керек обязательночу. Муну сөзсүз туура атыңар даярдаш керек. Ошондуктан силерге айтам, окуп 5 жыл окуйм, нинеме үй салам, бул уже ашча да булчу. 5 жыл окуп бергенден кийин, мисалы 5 жыл окугандар 5 жыл университетте окуду, ар жактын эмелери бар, кээ бирлери 5 жыл окуймун деп ар кыл жолдорго түшүп кетип аткан. Ооба, силердин 5 жыл окуймун, нинеме үй салып берем, анан кийин турмушка чыгам деген бул болбойт да, туура эмес деп эсептейм мен. Мына ушул бүгүнкү обсуждениябыз бул кыздарга таалим болуп калды деп ойлойм да. Турмушка даяр кыздар бул ушул биздин обсуждениядан дагы мындан талкуудан дагы мындан жакшыраак үйрөнүп атышат, ал эми турмушка даяр эместер үйрөнүшөт да ушул талкуудан кийинчи деп ойлоймун. Кыздар анткени даярлар дагы үйрөнгүлө, андан дагы лучше болгондо. Даяр эместер даярдан кала демекчимин. Кайсы коомдун жаштары билимдүү болсо, илимдүү болсо ошол коомдун келечеги кенен болот дейт да. Ошон үчүн баардыгыңарга айтам, кызыңарбы, эркегиңерби билим алгыла, билимдин арты чоң жакшылык. Эртеден бери талкуу болду, мен кыздарга айтарым, үй алып беришим керек, иниме машина алып беришим керек, билим алышым керек деп жүрө бербей, турмуш жагында ойлогула, анан эртеңки күнү кара даалы болуп кетип анан дагы силерди арман кылып жүрбөгүлө, эки бала багып албай, эки бала төрөп албай деп. Кара даалы болуп кете бербегиле да эмнеси болсо дагы.